20-шы ғасырдағы қазақ жазушы Ғабит Мүсірепов 20-шы ғылымдағы қазақ әдебиетінің ең көрнекті өкілдерінің бірі. Көптеген шығармалары біздің классикамыздың алтын фондына біротоло кірген. Алар қайсыл дор, қайсыл мезгіл болса дағы актуалды. Айтулы сөзшілердің шығармашылығы менен бірінші жолы мектептен танышқан. Енені даңазалаған шығармалары маға жақын. Ұшыл темада көп шығармаларды, әңгімелер, новеллалар жана Ұлпан повестін жазған. Мақпал Мұса, ақын. Қазақстандың жазушылар жана журналистер бірлігінің мүшесі. Ильяс Жансугуров жана Мукагали Магатаев атындағы Адабият Қаруы сынақтарының лауреаты. Қазақстандың бірінші президентінің фонды ұйыштырған Алтын Табалғы республикалық қаруы сынағының баш байге иесі. Қазақстандың 100 жаңы жүзі долбоорунун жеңүүчүсү. Қаламгер бар ғұмырын жазушылыққа арнады. Жазушының бүткіл өмірі шығармашылық менен өткен. Ұлы атамекендік соғыс жылдары Қазақ батыры повестін, кейін қазақстандық Джокер романын жазады. Ойғонған аймақ МГ-ге авторды ең биік таңазаға жеткірген ең маңызды шығармалардың бірі болып қалды. Ғабит Махмудұлы роман, повест, әңгіме жазғандан тышқары башқа жанрларда дағы іштеген. Ондогон очерктерді жазған. 1968 жылы бир жолу бүткүл жашоо үчүн повесттер жана аңгемелер жыйнагы чыгат. Ал үчүн жазуучу Казак ССР'нин мамлекеттик сыйлыгына татыйт. Чокон Валиханов атындагы сыйлыгынын ээси болгон. Лауреат атанды. Әлемі шері қылымдан кейін ойғонғон аймақ романдың жана душмандың қолында деген уландысы басмадан шығады. Ғабит Мүсірепов, жазучу, драматург, сынчы, емгек сіңірген мамлекеттік жана қоғамдық ішмер. Ал 1902 жылы жалған бұран айының 22-сінде түндік Қазақстан облысының Жамбыл районындағы Жаңа жол айлында туылған. Анын төрілгендегі аты Габдеаль Ғабит болған. 1926 жылы Оренбургтағы жұмысшылар факультетінде, андан кейін Омск айыл-чарба оқу жайында оқыт. Бурабай техникумында оқытучы болып иштейт. Биринчи чыгармасы болгон Едиги аңгемесин так ошол кезде жазган. Мүсірепов 10 жыл ар түрдүү басылмаларда, партиялык органдарда, түрдүү түзүмдөрдө иштейт. Жазуучунун чыгармалары, анын ичинде алгачкы эмгектери дүйнөнүн 34 тилине которулуп басылган. Мүсірепов таланттуу драматург катары ушул жанрды өнүктүрүүгө зор салым кошкондугу менен белгилүү. Көптөгөн пьесалар жана кино үчүн жазылган сценарийлердин автору. Ғабит Махмутович менен Бейімбет Майлин биринчи казак фильми «Амангелди» үчүн сценарий жазган. Амангелди. Ғабит Мүсірепов 3 Ленин ордени, 2 МГ Кызыл Туусу ордени жана башка көптөгөн медалдар менен сыйланган. 2002 жылы жазуучунун 100 жылдыгын ЮНЕСКО белгиледи. Учурда Алматы шаарында жазуучунун ысымын алып жүргөн театр жана көчө бар. Ғабит Мүсірепов 30 жылдарда драматург ретинде де бой көрсөткөн. Ғабит Мүсірепов өзүн драматург катары 30 жылдары көрсөткөн. Кыз Жібек операсына жазған либреттасы бірінші драмалық шығармасы. Ал Абай атындағы опера жана балет театрдың сахнасында қойылған. Элдик эпостың негізінде «Козы көрпеш» баян сулу поэмасын жазады. Ғабит Мүсірепов сүрөтчүнүн милдети, доор жана адабият жыйнактарына кошулган адаби сынчыл жана публистикалык эмгектердин автору. Ғабит Мүсірепов 1937 жылы өзүнүн эркиндиги, өмүрүн тобокелге салып, улутчулдук айыпталган досу Бейімбет Майлинди коргойт. Жазуучу Сакен Сейфулиндин дагы кызыкчылыгын жактап, түрмөдөн алып калууга аракеттенет.
Мусрепов, Ченовашка, Казахстандық көрнікті маданият ишмерлері автор болған, бешенің қаты деп аталған қайрылу Казахстан тарихында өзгөчө орынды елей. Бұл абдан шеткіндеу қадам болған. Саған батыл қадамы еді. Габит Мусреповтың аты өзгөчө сыйлу. Анын ысымының өзелі абдан маңылу. Мазмұнға бай. Габит Мусреповты мақту ашықча. Аны менен мақтанып қана емес, сыймықтаныш керек. Шерхан Муртаза. Ал абдан келишимдүү адам болгон, өзүн жакшы алып жүргөн, үстү башын тыккан кармаган. Бир кызыктуу далил бар. 50-чү жылдары алматылык кинотеатрларда француз актеру Жан Габен катышкан фильм көрсөтүлөт. Жан Габен сомдойт. Андан соң достору Мусреповту Жан Гебан деп чакырып калышат. Жаңы ысым жазуучуга жагат. Ал жазуучуга бул ысым катты унаган. Ал модалуу кийинген, костюмдарын күнүгө алмаштырган. Аты күлшимин үтүктөгөндө дагы ага атыр сөйүнү талап кылган. Арнайы иссуу шашып отурууну талап эткен. Казак Жан Габени аңчылыкты жакшы көргөн жана мылтыгы менен талаада түз даралап, бир нече күндөп жоголуп кетчү. Тау жакка узакка кететин кездери де болгон. Каламгер орус жана алем әдебиетинин тажрибелерине сүйөнө отуруп, жазуучу орус жана четелдик классикалык адабияттын мыкты тажрибасына таянып, өз эмгектеринде революциялык мезгилге байланыштуу орчунду окуяларды, казак коомундагы өзгөрүүлөрдү көрсөтүп, казак элинин жашоо турмушундагы жана аң сезиминдеги жаңы көрүнүштөрдү жакшы чагылдыра алган. Жазуучунун стилинде Максим Горкийдин ыкмалары бар деген пикирлер айтылган. Бир кезде Габит Мусрепов өзү: "Энелер жөнүндөгү аңгемелерим Горкийдин таасири менен жазылган. Өзүмдүн тажрибамда улуу жазуучунун өлбөс өчпөс чыгармаларына дайым кайрылам. Андан жогорку идеялык жана көркөм чеберчиликке үйрөнөм" деп жазганы бар. Бул такырыптын аясын кеңейтип, бирнеше әңгіме жазды. Белгиле кетсек, аял тагдырынын темасы көптөгөн казак жазуучуларын шыктандырган. Аялдарга түшкөн оор түшүк темасын көтөргөн Мухтар Аузов дагы кайрылган. Бейимбет Майлиндагы жаңыча жашоону чечкен керемет аялдын элесин жараткан. Ал эми Мусреповтун чыгармаларында аялдар башкача элесте: күчтүү, чечкиндүү, өзүнө ишенген, өз элин, балдарын сүйгөн, өзүнүн жана башкалардын бактысы үчүн күрөшүүгө даяр болушкан. Ошол эле учурда анын каармандары ар түрдүү. Алар тагдырдын ар кандай кырдаалынан чогуу чыгууга мажбурлайт. Жазуучу жашоону романтикалык кабыл алуудан чыныгы кырдаалга чейинки жолду чеберчилик менен түзөт. Алдыда далай убакыт өтөт, абдан көп өзгөрүүлөр болот. Бир канча жаңы муун өсүп чыгат. Ошондо Габит Мусреповтун улуттук адабияттагы чыгармачылыгынын орду канчалык улуу экендиги, кандай кол жеткис бийикте тургандыгы анык болот. Сауфан Шаймерденов. Әдебиет кашанда адам жанын... Адабият адамзаттын рухуй дүйнөсүнүн бешиги. Классиктин энесинин элесине анын күчү менен демине арналган чыгармаларын окуганда чексиз күч кубат аласың. Эне тууралуу аңгемелердин арасынан энелердин элеси өзгөчө орунда турат. Ал чыныгы аялдын күчтүү, кайраттуу, атүгүл баатырдык мүнөзүн толугу ачып берген чыгарма. Ананын анасы аттуу чыгармасы. Бир эле учурда жазуучу бул каарман аркылуу баардык кыйынчылыкты жең алган эненин балага карата сүйүүсүн даңазалаган. Аялдын күчү анын рухунда. Ал жөн эле айырмалуу эмес. Окурман андан артыкчылыкты көрө алат. Ашып береди. Әңгіменің негізгі мазмұны... Чыгарманын өзөгүндө элде кеңири таралган уламыш турат. Анда эненин сөзүнүн күчү менен теңдерсиз кайраттуулук жаш кызды туткундап, алыс аймакка алып кетүүнү максат кылган жигиттерди токтоткондугу жөнүндө баяндайт. Сөздөрү ар бир жоокердин жүрөгүнө жетет. Чыгарманын өзү көптү көргөн карыя Айтиле Савушканын аңгемеси менен башталат. Жалпак баатыр жөнүндө баяндалат. Анда намыс менен кайраттуулук түшүнүгү бар. Бирок карапайым болгон себептүү көп учурда кара ниет бала бий сыяктуу бийлик башындагылардын куралы болуп калат. Баатырдын каарманы кызын сактап калууга жанталашкан эненин элесине каршы коюлат. Анда өзгөчө толкундануу, сүйүү менен берилген күчтүү каармандарды баласы үчүн чексиз жана күчтүү сүйүүгө эгедир, ал үчүн эрдик жасоого баралган эненин элесин көрүп турабыз. Мүжеттик айтылат. Сонау эл шауып повесте өткөн мезгил менен кошо унутулган, бирок калктын тарыхында из калтырган ошол доордогу чыныгы кырдаал көрсөтүлөт. Уурлар чабышы, жакырчылык, адилетсиздик баяндалат. Ошондой эле жоокерчилик заманда коргоосуз кыздын тагдырын эч ойлонбой кулчулук алып кетүү адресе көрүнүш болгон. Абайдын чыгармасындагы кулчулукта күн өткөрүп, чалга куюуга тийгиче өлүмдү артып көргөн кыздын элесин кантип эстебей коюуга болот? Ал бийик аскадан учат.
Бирок бул адилеттик пе? Анан бир үйүр жылкыны чаап алып, айдап бара жаткан жалпак баатырдагы таладан жаш кызды көрүп, эч уруксат жок эле өзү менен кошо ала кетет. Анын артынан кыздын атасы коёт. Бирок баатырга теңелиш кайда? Аспанга бирок атуу жан түршүп турат. Ананын кудурети шексиз. Эне касиети жана күчү чексиз. Ал баласын сактап калуу үчүн баарына барат. Мындай эне теңдерсиз кайраттуу. Эрдик көрсөтүп, кызын урдаган топтун артынан куалайт. Ага душмандарды сөз менен гана токтотууга мүмкүн болот. Баатырларга өз жашоосун жана күнкорлукта өткөргөн өмүрүн айтып берет. Анын баяны жалпак баатырга таасир этет. Ал кыздан энесин дагы туткундап ала кетмекчи болгон жолдошторун токтотот. Эненин сөздөрү ушунчалык күчтүү болгондуктан эсине келгендей болот. Аларга бостандык берет. Баатырдын күндүктөн босата. Баатыр кызды гана бошотпостон энеси менен талаада өз алдынча эркин жашоосу үчүн урдалган үйүрдө бир нече башчылыкка берүүнү сунуштайт. Бирок акылман аял буга мындай жооп айтат. Мага жылкы убада кылбай эле кой. Андан көрө артымдан ээрчигиле деп айтат. Анткени мында талаада гана эркин жигитсиң. Бирок үйгө кайтып барарың менен эркиндигиңден ажырайсың. Сен кайрадан союлган бийдин же байдын куралына айланасың. Сендей баатырларды көп көрдүк. Сени жоокер катары, мени күн катары пайдаланып жатат. Айырмасы ошол. Бирок сен дагы, мен дагы эркин эмеспиз. Ушундай эмеспи? Ал абдан маанилүү жана өткүр сөздөрдү айтат. Сүйсүнөсүң. Сөздөр мирдим угундай өткүр. Биз бирөө көзүбүзгө сөөмөйүн такагыча талаада эч капарсыз жүрө беребиз. Ошондо гана көзүбүз ачылат. Сен менин көзүмдөгү парданы ачтың. Мен сенин кызыңды төөлүк туткун кылып алып, менчикти алуу үчүн ала кетейин дегем. Бирок мен андан баш тарттым. Азыр эркинмин жана башка адамга эркиндик бере алам. Кызың өзүңдө калды дейт. Жалпак баатыр эненин сөзүнөн өз ойлорун, азап тозогун чагылдырган терең маани көрдү. Чынчыл, нукура сөздөр дайыма жогору турган жана жогору бааланган. Атүгүл чабыш убагында дагы туура, таамай айтылган сөздөр зор мааниге ээ болгон. Сөз бәрінен бейк. Мында қазақ елінің өзгөчө мүнөзүн, бардық іште қылыч менен емес, сөз менен дагы чечүүгө болот деген ойду байкайбыз. Сөзге тоқтаған қазақтың осы қасиетіне марқайдым. Ізгілік жолы? Адамгерчілік жана жақшылық адамды адам қылған, анын рухын, демін көтерген түшініктер. Ушул сапаттар аркылуу гана адам өзүнө окшогон башка адамды түшүнүүгө, кабылалууга жөндөмдүү, боорукер адам бойдон калат. Ыхлас, пейил, көңүл көк шүйөк. Бирок бул жолго түшүү оңой эмес. Анткени ага сыноо, кыйынчылык, атачылык, адашуулар аркылуу өтөт. Негиз адам бул жашоодо жакшы жаманды өз башына өткөрүп түшүнгөнгө чейин башка адамды капа кылып, таарынтып, кыйнап, азапка салышы мүмкүн. Жазуучу өзүнүн кемеңгерене, эрдиги бар, бирок ээси жок баатыр жөнүндө аңгемесинде бизге эң жөнөкөй адамдык чындыкты жеткирет. Түшүнүгүмүздү кеңейтет. Габит жазуучу жана адам катары кайталангыс үлгү. Анын ар бир чыгармасы өткөнгө көз караш, теманы айкын жана терең ачып берүү. Классикалык адабияттагы сейрек көрүнүш. Мусреповтун кайсыл чыгармасын албайлы, ал казак прозасын мурда болуп көрбөгөн бийиктикке көтөрөт. Габит Мусрепов замандан алдыга озуп, казак сөзүнө түбөлүк эстелик коюп кеткен. Мырзатай Жолдосбеков. Жазуучу Габит Мусрепов суреткерлик адис. Жазуучу Габит Мусреповтун чыгармачылыгы чынында казак адабиятынын бермети. Ал эми өзү нукура сөз чебери. Эне жөнүндө аңгеме бул айкын далил. Аны окуп бүткүчү абдан көп толгонууну, каарданы менен таң калуудан көзүм ачылганга чейинки сезимдерди баштан кечирдим. Бардыгы албетте көз жаш менен коштолду. Эне эрдиги, акылы, чексиз сүйүүсү, мунун бардыгы мага күч кубат берди. Сана түйсүктөрүм гүлдөй берди. Эң улуу жаңылык жазуу, жазуудан аскан жаңылык болгон эмес. Жазуу мүмкүнчүлүгү улуу ачылыш. Жазуу мүмкүндүгүнөн ашкан башка эч бир ачылыш болбойт. Адамзат жазуучулукту өздөштүрүү менен өзүнө келечекке жол ачты деп Абиш Кекилбаев айткан. Жазуучулар адамзаттын, доорлордун жылнамачысы. Өткөн тирилет, бүгүнкү катталат, келечек алдын ала айтылат. Алар жазуучулук милдеттин, миссиясын ушундайча аткарат. Габит Мусреповтун чыгармаларын кош көңүл окуу мүмкүн эмес. Алар эң асыл сыпаттарды ойготот. Элдин өткөн тарыхы, адам жашоосунун баалуулугу жөнүндөгү ойлонууга мажбурлайт. Адамга күч кубат берет. Мусрепов аялдар, эне жөнүндө көп жазды. Бирок анын ушул темадагы энелердин энеси чыгармасы акыл эстин, рухтун жана аң сезимдин жеңишинин белгиси болуп калды. Кала беретине даусуз.